Ордо саясий партиясы, номер 19. Ордо — туура тандоо. Ассалому алейкумдер, улуу элдин урпактары жана кыргыз элим, амансыздарбы? Мен политическая партия Ордо, номер 19. Мен Эсеналиев Кубаныч Аманбаевич ушу 28-ноябрда боло турган шайлоого аттандым, белимди бекем бууп. Эми биринчи көйгөйдү айта кетсем, бул дыйкандардын көйгөйү. Мына өзүңүздөр көргөндөй, быйыл кургакчылык болду. Анан эртең жаз келет, жазда суу талаш болуп, дагы ошондо биздин дыйкандар кыйналат. Мына ушундай көйгөйлүү нерселерди сиздерден сураныч, азыртадан баштап алсак, эртең кайра кургакчылыкта, кайра эртеңки жаз жумушу, кышта ойлобосок, кеч болуп калат. Мына спорт, кудайдын кулагы сүйүнсүн, ар бир айылда спорт мектептери салынды. Салынганы жакшы, бирок биз мугалимдердин айлыгын көтөрөлү деп атабыз. Ошол эки спорт мектепте иштеген тренерлердин дагы айлыгын көтөрүп беришибиз керек. Себеп дегенде, өзүңүздөр көргөндөй, барган жерге байрагын илип, жеткен жерге желегин илип, мына биздин кыргыз балбандарыбыз мына Японияда өздөрүн көрсөттү. Бөксө тоону басып өтүп, азыр улуу тоого умтулуп турган кезибиз. Мына ушундай нерселерди айтып, көйгөйүмдү, ичимде болгон арыз муңумду айтайын деп, ушул мен аттанып чыгып турам. Эл өзү электен өткөрүп, каалаган жакшы, татыктуу эр азаматтарды депутат кылып шайлап алышса, биз иштеп беребиз эл үчүн. Ордо саясий партиясы, номер 19. Ордо — туура тандоо.